Buzuk adamga tüzük adam kas görünöt. Hormatlar. Buzuk adamga tüzük adam kas görünöt. Bu nesege de gönül bölümüzdür. Buka mı yüzdü uydun sütü ol boydu. Uy mu yüzdü bukanın güçü ol boydu. Bu da öte manir. Bu olsa adam zatka teşelü makalımızdaki var. Erkek ündü ayaldın uyatı yok. Ayal ündü erkektin kuvatı yok degen makal. Hoş geldiniz. Cana Mojer'de 50 gramdan içip turgula dedi o. Azattıkka bir ayal kişi gelip mayak bergen. Kuday saklasın men içpem deçi. Albette. Ar kim özünün imanının dengeline jaraşa. Ar kimdi koldоп кубаттап кете берет. Кандай болгон тагдырды дагы ичпеңиздер, чекпеңиздер. Керек болсо коронавирус эң оңой жуга турган кишилер ичип жана чеккен адамдарга эң оңой жугат. Будан абайлаңыздар. Ким кандай фатва чыгарса чыгарсын, бирок сизге муну мен айткан жокмун. Муну бизге Аллах Таала Куран-ы Керимде аятында айтып отурат жана пайгамбарлар хадистеринде айтып отурат. İçe ver, çeke ver degen adamların özdürü gerek bolsa Allah'tın buyruğuna karışpayt tak jana Kudaydın buyruğunan, azabınan, ahiretten korkpayt. Oşondan keçpeylikke soranız. Ar kim özünün imanın dengeline jarasha kabıl alat ar türdüü çeçimdi. Oşon üçün jana sabahtın başında aittim. Adamzatka eng tuura taratılgan nerse akıl bolsa gerek. Antkene hiç kim özünün akılına narazı emes de bilmi. Çin de öyle. Bardoz özüzün aklıdan narazı emesmiz. Bardoz özüzü olaylar öz. Birok, bugünkü günde adaşıp etpöğünün, janılıp kalıp onun birden bir yolu, ilimdü insanların, jakşı adamların etekine bekem jarmışsınızdır. Bu da tabiin. Genki bir makalga ulan tayınında. Bulbuldun ırın, karga kaydan düşünsün. Degen makal. Çin de böyle, ar kim özü söylüp atkan sözün keyde özünün dengelindeki oyun pikirin kıyrattın da oylaybız. Ayrıca mana bugün estrada jıldızları mana el aralap alıp baruşuluk tagılıp kalabız keyde. Tamada katarı, jete ökme akın katarı bir nesene açıktan alaykayım. El arasında restoran toru 300 adamdan arasında Alparuçudan 60 ese güçtü bolgon oğlay adamlar oturat da. Şunda bir biz öz üstü şunda kıyın sezeriz. Bırak el arasındagı 200 adamdın içinde gerek bolso senden 80'i kıyın kişiler oturat. 60'ı senden de akıl durak oturat. Sözgü çeçendik jağınan gerek bolso 80'i çeçendir oturat. Şunda manilu. Kevirde biz zaman sağlığı yiyinde oylanoz. Gevanda emez. Mikrofonu jetpese da birok akıl esi, ilim bilimi jağınan siz menemizden güçlü adamlar aylanoz da toldura. Ar bir kişini okuyu bilsener bir kitap. Bir barağın açsan kalgan barağın baraktağın gelet. Kevir adamlar jangak sıyaktu. Sırtınan karasan katuu görünöt. Birok anı çağıp İçindeki mağızın bile olsan ketkin gelmeydi. Oşundan aylanazlardağı geyir adamlar oroy bolup körünüşü mümkün. Birok, jakşılap mamile kılıp içine girseniz, içi tolu altın, kımbat balı, ilim bilim jatkanın bilbeye kalas. Özgücü ömür uşunday. Jangaktan olan dağı bir okuyana misal geltireyin. Kurttay bolup kuğurap kalbanızlar. Bulganday. İlgeri jangaktın içine жаңы жаз келгенде жаңгак түйгөн кезде курт аны өзү бата тургандай тешип анан ичине кирет. Ичине кирип жаңгактын ичиндеги маңызын толук жеп бүткүчө бир канча убакыт кетет, анткени бир курт үчүн бир топ жаңгак бир канча убакытты талап кылат. Ичиндеги жаңгактын маңызын жеп бүткөнгө чейин жаңгактын сырты катып бүтөт дейт. Ичиндегини жеп бүткөндөн кийин курт бир топ семирип калып эми жана өзү бата тургандай тешип кирген тешиктен кайра чыга албайт экен. Жеп чоңойтоюн десе, жаңгак катуулашып кеткен сырты. Эми чыгыштын бир гана жолу курт арыкташ керек. Ансыз деле жей турган эч нерсеси жок, курт ичинде арыктап-арыктап отуруп, акыры чыгат.
Эми тешиктен чыккан кезде, тешиктен чыккан кезде жалбырактар түшүп жылдын күз мезгил келип калган болчу дейт. Ансарындай келиңиздер. Курттай болуп куурап калбаңыздар деген окуядан сабак ушул. Биз да мунун топтолайын, мунун салалайын, муну кылалайын, муну кылалайын деп эми өзүм үчүн жашайын дегенинде өмүрүн күтүп калган болот. Ошондон келиңиздер. Аны кылалайын, муну кылалайын деп отуруп, гажынып тиштенип отуруп өзүбүз үчүн жашашты унутуп калат экенбиз. Бала кезибизде чындап күлүп жалгандан ыйлайт элек. Картайганда жалгандан күлүп чындап ыйлап атабыз. Өмүрдүн жарымына чейин акча жетишпейт деп жашап жүргөндөр өмүрдүн жарымынан кийин акыл жетишпейт экен деп өкүнүп отурабыз. Ошондон кептин баарын акчага кое бербеңиздер. Байлыкка кое бербеңиздер. Анткени бир тууганым, акча менен диван сатып алсаң болот, бирок уйкуну сатып ала албайсың. Уйкум келбей атат деп кыйналып жүргөн канча инсандарды билем. Акча менен Куран сатып алсаң болот, бирок ыйманды сатып ала албайсың. Акча менен урматтуу бир тууганым, үй сатып ал, бирок үй бүлөнү сатып ала албайсың. Акча менен бир кызматкер сатып ал, бирок дос сатып ала албайсың. Акча менен калыңын төлөп аял сатып алышың мүмкүн, бирок чыныгы махабатты сатып ала албайсың. Сүйүү сезимди сатып ала албайсың. Акча менен бир тууганым, өмүрдө баарын сатып алсаң болот, бирок өмүрдүн өзүн сатып ала албайсың. Ошондон келиңиздер, бүт нерсени акчага, байлыкка кое бербеңиздер. Заңгыраган имараттын ичинде бүтпөй аткан ызы чууну көрдүм. Жөнөкөй кепенин ичинде бүтпөй аткан күлкүнү көрдүм. Бүгүн акчага шунчалык сүйүнүп, акчага шунчалык сүйүп, акчага шунчалык берилип кеттик. Бүгүн көчөгө акчасын таштап берген адамдарды көрө элекмин, бирок бүгүн көчөгө балдарын таштап жиберген аялдарды көрүп атабыз. Аялын бала чакасын кошуп таштап берген эркектерди көрүп атабыз. Ошондон келиңиздер, эмнеге биз байлыкка сүйүүбүздү көп коюп алдык? Ошондон келиңиздер, жалпыңыздардан суранам, жан дүйнөңүздөрдү илимге, билимге багыңыздар. Илгери биз байлык дегенде илим менен билимди түшүнөт элек. Байлык дегенде илим, билим, баягында бир өнөр, кесипти түшүнөт элек. Бүгүн биз байлык дегенде казынаны, акчаны түшүнүп атабыз. Ошондон чыныгы байлык илим менен билимде. Анткени Азирет Али деген сахаба ушундай сөзүндө айтат. Билим, илим жакшы экен байлыкка караганда. Анткени байлыкты сен коргойсуң, ал эми сени илим коргойт деди. Ошондон келиңиздер, ар бириңиздерден суранам, илим, билимге басым басалы.